Кечээ 2019-жылдын 14-ноябрь күнү Кыргызстандын Москвадагы элчилигинин демилгеси менен мекендештер жана элчи катышкан жыйын болду. Жыйындын максаты көптөгөн мекендештер күткөндөй болгон жок. Анын себеби элчи чү дегенде эле өз сөзүндө келээрки майрамдарда мекендештер менен кантип майрамдоону сунуштаганы болду. Бөтөн элдер сапаттуу өндүрүлгөн продукциясы, ойлоп тапкан күчтүү технологиясы же жасаган адамзатка керектүү ачылыштарын көргөзмөгө коюп, эл чакырып жардамалап жатышса, биз дагы деле той аштарды кантип белгилөөнүн көйгөйүндө экендигибиз дагы бир ирет далилденди. Элчи Москвада кыргыздарды чогултуп тегерек стол конференция өткөрүп, Кыргызстан кантип өнүгөт, кандай ресурстары бар, башка эл кантип өнүгүп жаткандыгы сыяктуу көп маселелерди талкуулоого чакырып, өлкө башчыбыз менен жолугуп, мекендештердин көйгөйлүү суроолорун ортого салып, маселе чечет деген үмүттү өчүрүп жаткандыгы кейитет. Баса мамлекет бир гана өз инсандары менен күчтүү экенин элчилик качан, канткенде түшүнөт. Бул али да жообу жок суроо катарында калууда. Ал эми жыйынга катышкан мекендештердин арасынан Менин укугум бар коомунун активисттери маселени кабыргасынан коюп, биз ар дайым той топурларды талкуулай беребизби же жаркын келечек үчүн күрөшүп, Орусиядагы 700 миңден ашык кыргыз жарандарынын укугун кантип коргоону талкуулайбызбы деп пикир билдиришти. Жыйындын жүрүшүндө той аштан тышкары эң көйгөйлүү маселеге айланган каза болгон мекендештерибиздин табыты кантип мекенине жетет деген маселеси да козголду. Кулагандан кийин биз ушу маданий иш-чараларга өксүп чоң ойдук да, чындыгындачы. Бул керектүү. Бирок андан дагы бизге азыр эмне керек? Биздин укугубуз керек деп ойлоп атам да. Ушул маселени да козгосоңуз сураңызчы. Анан экинчи маселе сизге сунуш, маселе дагы сунуш дагы. Мына биз маалымат Элчи.ру деген сайтыңызды мен азыр көрүп чыктым, буга чейин да көрүп чыккан, жетишерлик түрдө ал жерде маалымат жок. Биз каалаган, биз эңсели маалыматтарды ал жерден ала албай атабыз. Экинчи маселе. Өткөндө да Гүлбарчын эже болуп сиздерге биз сунуш берип кеткенбиз. Ушул жердеги пресса менен алектенген жалпы журналисттер, блогерлер, коомдук активисттер менен биргеликте ушул маалыматты бөлүшсөңүздөр депчи. Анан азыр эң чоң көйгөй маселе Кыргызстанда дагы шайлоо маселеси болуп атат да. Каалайбызбы, каалабайбызбы, бул менин келечегим. Бул сиздердин келечегиңиздер, балдарыңыздардын, неберелериңиздердин келечеги. Биз ал жакта боздогон ата-энелерибизди, сыздаган балдарыбызды бул жакка таштап келип отурабыз. Бул көдөндөгү өксүк эч ким жашырып жаап албайт деген пикирдемин. Андыктан ушул маселеде биз кантебиз? Мурдагыдай укук бузуулар болобу же азыртадан элчилик ушул коомдук бирикмелер менен иштешип, биз кенен жетишерлик түрдө ушул 700 миңден ашык Орусия боюнча биз жарандарыбызга толук маалымат жеткирип, ошолордун укугун коргой аласызбы? Мына ошол маселе. Мен ойлонткон да, түшөткөн да ошол маселе. А калган спорттук, маданий иш-чараларды биргеликте кыргыз тойду эч качан мындай жаман өткөргөн эмес. Мен ойлойм, мындай нерселерди биз биргеликте жакшы деңгээлде өткөрө алабыз. Жаштардын биз мына бутка тийбей, сөзсүз түрдө буга колдоо көрсөтөбүз биздин коомдук бирикмелер. Жана ошондой эле биздин мына эжекелерибизге сөз берип коюңуздарды суранамын. Ушул сунушум. Анан биз эмнени эңсеп турабыз, ошону да сурап койсоңуз сурамыз. Нас, вот все, 1 миллион человек здесь лишили избирательного права. Да. В прошлый раз только 10 тысяч человек проголосовало. Даже 10 тысяч не было. А? 2000, это ерунда, да? Поэтому возмущение идет отсюда. Это не посольство виновато. Это надо требовать от парламента, чтобы всех киргизов, живущих за рубежом, признали имеющим избирательное право. Независимо от граждан. Создать условия. Я скажу из международного опыта. В Ливане существует специальный закон. Страна маленькая, 3 миллиона человек всего. Поэтому у них очень большая влиятельная диаспора. Вот, например, в Чили все банкиры это ливанцы. Во Франции все ливанцы. Например, канал ТФ3, владелец его, премьер-министр Ливана Харири. Да? Вот они издали специальный закон. Вне зависимости от того, где ты и какой ты гражданин, тебе выдают паспорт ливанца. Вот единственно можно было выйти из этой ситуации, если парламент принял бы закон.
что все киргизы вынуждены работать за рубежом, имеют избирательное право. Тогда бы вот таких вопросов не было. Дагы бир маселе, мен бу карындашымдын суроолоруна жооп берип коеюн, анан кийин сиздерге берем. Бул эң орчундуу маселе бул шайлоо боюнча. Шайлоо боюнча сиздердин сөздөрүңүздү, сиздер кылган талабыңызды бул жалаң эле ошо мен макул эмес оюм эмес, тиги Владивостоктон баштап бардык жерде айтылган маселе. Биз жетекчиликке жеткиздик. Ошон үчүн Сооронбай Шарипович Центр избиркомго барып атат. Кантип шайлоону жакшы өткөзөбүз депчи. Кантип бир эметте ыкмаларды. Эң негизги бир нерсеге келдик, сиздерге айтып коеюн. Каражатка келгенде такалып атабыз. Ушул кыйынчылык бар азырынчачы. Бирок бул маселени көтөрүп, максималдуу түрүндө биз эмес, элчилик эмес, бул Центр избирком уюштуруш керек, билесиңерби? Атайын комиссиялар түзүлөт, атайын бир жерлерде тиги участоктор ачылат. Аны ким силердин араңардан да көп эле кирет болушуңар керек. Аны мен билбейт экенмин кандай уюштурган. Мен биринчи жолу мындай менен жолугушуп атам, окуялар. Ошол себептен мындайда мен оюмча ушу кыргыздар бирибизге сын такпай эле иш жөнүндө сүйлөшсөк, биз жараткан эл болмокпуз да. Биздин элибиз бышып бүттү. Бирибизди сынап атып, бирибизди тээп атып, бирибизди камап атып, бирибизди ушундай жамандыкка ар кандай тиги өтө бир ушак айың эме менен эметип чегине жетти менин оюмча. Азыр болсо дүйнө жүзү заман өзгөрүлдү. Век технология, век информационный согуштар болуп атат, билесиңер. Глобальный вызовдор, ошол себептен мен жаштарга, сиздерге кайрылам, конкреттүү түрүндө бир иш чаралар жазып, мен даярмын сиздер менен кызматташууга.